Чыгарып аткан экенсиңер каналыңардан. Ошодон көрүп калып келдик ушул жерге, көрөлүчү, жакшы алабыз деп. Жакты бизге, ыраазы, сонун экен. Мен атайын Кыргызстандан келдим. Ушу балдарым ушул жакта иштейт. Өзүм ойлоп аткам, тилек кылып үйдө ушу балдар. Насип кылган болсун. Рахмат Өзүңүз сага дагы. Кыргызстандын кайсыл жагынан болосуз? Мен Кыргызстандын Кызыл Жар айылынан болом. Ошо биз Жалал Абад областы, Ак Суу району, Кызыл Жар айылынан болобуз. Кечээ Ютубтан ушул үйдү көрүп калдык, рекламасын. Ошол боюнча келип, мына бүгүн келип келсек, мына документтери так экен. Бүгүн Баардыгын бүтүрүп берип. Бүгүн мына айтылган убакытта бүтүрүп, ушул үйдү алып отурабыз, буюрса. Инструмент ошончо дейт. Баардыгы бар экен, иштебейсиң, немени кыйналбайт экенсиң. Только уборка кылып, сонун кылып койсок, анан көрүнүп калат экен. Роза жакшы кылат экен да бул негизи, кара. Порядка кылып, ушинтип Порядка бөлүп бөлүп коюптур да. Караңыз, бул жака жанагындай помидор, бадырең Эгет экен, э. Ооба. Жери болсо жумшак экен, өтө сонун экен. Ошо мына огород эмеси полный 17 соток кылып тактап берди. Бул жердин участогу 17 соток окшойт. Баары жакшы. Урматтуу мекендештер, силер дагы ушинтип келип, ушу Россия өлкөсүнө сонун жерлери бар экен. Силер дагы бизге окшоп насип этип, ушундай жерлерди алгыла. Силерге кааларым ушу. Бизге жакты бул жер, аябай жакшы экен. Эс алганга дагы шарттары жакшы экен, немелери жакшы экен, баардык нерселери. Эс алып кетсеңер болот, алсаңар болот. Бул жерден тамды өзүңөр өткөрүп алат экенсиңер. Биринчи башында мен ишенбедим эле. Өзүм көзүм менен көрүп, ишенип, кыргыздар деле келип ушул жерде жашаса болот экен да. Ассаламу алейкум, урматтуу менин мекендештерим жана биздин каналдын көрүүчүлөрү, амансыздар, туугандар! Эсиңиздерде болсо, болгону бир сутка деле болгон жок, кечээ күнү эле ушул үйдү чыгарган болчук, билесиздер, көпчүлүгүңүздөр көргөнсүздөр. Адрес боюнча адрес: Тверская область, Бежецкий район. Мен өзүм жанынан чыгарган болчук, 550 000 рубль деп. Үй болсо 47 квадратный метр болчу, жери 17 соток официально. Туугандар, бүгүнкү күндө азыр мекендештерибиз келип алып отурган учуру. Жүрүңүздөр, анда эмесе барып чогуу таанышалы. Видеого бирден класс басышты унутпайбыз, былчыйтып класстарды басабыз. Эжекем, ассаламу алейкум! Шеф, кандайсыз? Эже, саламатсызбы? Саламатчылык. Кандайсыз? Жакшы. Өзүңүздү биздин көрүүчүлөргө бир сыйра тааныштырып өтөсүзбү? Ооба, мен атайын Кыргызстандан келдим. Ушу балдарым ушул жакта иштейт. Өзүм ойлоп аткам, тилек кылып, ушу балдарым өздөрү менен өздөрү жайланып, үйлүү жайлуу болуп калса экен десем, бул немеден ушу чыгарып аткан экенсиңер каналыңардан. Ошодон көрүп калып келдик ушул жерге, көрөлүчү, жакшы алабыз деп. Жакты бизге, ыраазы, сонун экен. Огороддору кенен экен, баардык жагы бизге жаккан үчүн ушу немени алып атабыз үйдө. Насип кылган болсун, эже. Рахмат Өзүңүз сага дагы. Кыргызстандын кайсыл жагынан болосуз? Мен Кыргызстандын Кызыл Жар айылынан болом, Жалал Абад облусу. Жалал Абад областы, Кызыл Жар айылы. Айылы. Үч Коргон. Үч Коргон. Үч Коргон. Үч Коргон. Ак Суу району. Аксыдан. Аксыда. Аксылык. Аксылыкпыз. Акелерибиз көп бул жакта. Ооба. Атыңыз ким болот? Атым Садакан. Садакан эже, алган үйүңүздөр ак жолтой Рахмат. үйлөрдөн болсун, Алла Таала насип кылган болсун, а. Айтканың келсин. Ниеттериңиздерге жеткирген болсун. Сен дагы ушунчалык реклама берип, ушинтип чыгарганыңа сага да рахмат. Бала чакаңдын убайын көр. Ушинтип бизге насип кылган экен, ушуну алып атабыз. Рахмат. Рахмат. Эжекем, рахмат. Ассаламу алейкум. Алейкум Шеф, ассалам. кандайсыз? Аллага Жамансызбы? шүгүр. Могу тагып коеюн, э. Өзүңүздү биздин көрүүчүлөр менен тааныштыра бересиз. Ошо биз Жалал Абад областы, Ак Суу району, Кызыл Жар айылынан болобуз. Кечээ Ютубтан ушул үйдү көрүп калдык, рекламасын. Ошол боюнча келип, мына бүгүн келип келсек, мына документтери так экен. Баардыгын бүтүрүп берип. Бүгүн мына айтылган убакытта бүтүрүп, ушул үйдү алып отурабыз, буюрса. Ушул жерге келип. Насип кылган болсун, акам, ак жолтой Рахмат, үйлөрдөн болсун. Силерге да рахмат, жан. Акыл ака, секрет болбосо, биздин көрүүчүлөргө үйдүн баасын айта кетесизби? Канчага түштү баа? Үй 550 000 деп чыккан экен. Ютубка, э? Ютубка чыгарган экенсиз. Ошо сүйлөшүп, 520 000 рубльге алдык үйдү. Демек, скидка болуптур сизге, э? Скидка болду и документтерин полный бүтүрүп Жакшы. бердик. Көңүлдөндү. Ооба. Аябай. Мына көрдүңүздөр, туугандар, документ маселесинин бүт баардыгын, эгерде биз аркылуу үй ала турган болсоңуздар, документ маселесиге толук биз бүт баардыгын өзүбүз бүтүрүп беребиз. Мына Акыл аканын атыга бүт баардыгы өттү, үй, жер отдельный документ, а мына. Ооба. Ак жолтой үйлөрдөн болсун. Всё, рахмат силерге да. Эжекем. Сага рахмат, ушунчалык бизге ушу жол көрсөтүп, ушундай неме кылганыңа. Балдарыңдын рахатын көр, мага окшоп аябай неме болуп жүрө бер, э. Рахмат, эжекем, айтканыңыз келсин. Өзүңүз бул жакта көп турасызбы эми, буюрса? Дайыма балдарга келип турам, балдарым бар. Кыргызстандан келип турасыз. Күзүндө келет, жазында кетет. Мен дайыма келип турам, себеби балдарым биякта баардыгы. Ошон үчүн буларды үйлөйм, жайлайм деп жүрөм да. Өтө сонун, өтө жакшы, аба алмаштырып туруш керек негизи. Ооба. Уруксат берсеңиз, Акыл ака, биздин көрүүчүлөргө үйдү көрсөтүп чыксак. Всё. Жүрүңүздөр анда эмесе, үйдү бир сыйра көрүп чыгалы. Өзүңүз Москвада такси айдайсызбы, а? Таксиде. Мына, туугандар, көрүп атасыздар, үйдүн сыртынан ушундай көрүнүш. Кошуналар бүт баардыгы жашайт. Кечээ эле күнү биздин YouTube каналга сатылат деп чыккан болчу. Эми насип деп коет, туугандар. Аябай көпчүлүгүңүздөр чалдыңыздар, Кыргызстандан деле көпчүлүктөрүңүздөр чалдыңыздар. Нур Султан дейт, жанагындай ыймандуу эле бала окшойсуң, сага акчаны которолу, ушу өзүң жаныңдан экен, ушу үйдү алып кой деп. Биз ага макул болбойбуз, себеби дегенде ал видеодо кооз болуп көрүнө берет, а живой келип туруп өзү көргөн башка да акчаны, демек. Эле биз көзүбүз менен көрөйлү деп келип, анан көзүбүз менен көрүп туруп жагып калды, алдык. Мына, насип кылган болсун. Мына көрдүңүздөр, туугандар. Жүрүңүздөр, үйдү бир сыйра кирип көргөзүп чыгалы анда. Баштай бериңиз, эжем, баштай бериңиз, кана. Ак жолтой үйлөрдөн болсун, а. Кана, бисмилла деп кирели. Жүрөсүн, балдарым. Айтканыңыз келсин. Мына киргенде, туугандар, көрүп атасыздар, бул жакта ушундай болгон коридор, бул жакта уборный, туалети, бул жакта жана сарайга чыгып кетсе болот бул жактан. А бул жакта өзүңүз көргөзө бериңиз биздин көрүүчүлөргө. Биягы Акыл ака, сиз деле неме экен? тааныштыра бериңиз өзүңүз кирип. Бул кире бериш жер экен. Биякта да бир ход бар экен. Кухняга чыгат экен ал жак. Кухняга чыгат экен. Мына жакта чоң зал бар экен, мынакей. Орус баардыгын таштап кетиптир, эчтекесин албай. Баардыгы бар экен. Азыр эми Бирок порядкага келтириш керек экен, э. Ооба, бул Жакшынакай. керектүүлөрүнү өзүңүз айткандай жана Акыл акам айткандай, э, таштап салып. Ооба, эме, керектүүн алып калабыз, керексизин таштап салабыз. Анан Буюрса, тазалап, порядкага келтирип. Порядкага келтирип, эч бир нерсесин албаптыр да, ташыбаптыр. Демек, бул ушу зал болуп калды. Бул зал экен. Зал. Азыр бул жакта кухнясы экен, э, бул жак Бул кухнясы. Кухнясы экен. Мына печкеси деле иштейт, бүт баардыгы иштейт да. Кыскасы, азыр уборка кылып атат. Буюрса, Акыл ака, уборкадан кийин буюрса качан көчүп келейин дейсиз эми? Жакын күндөрдө көчүп келебиз, буюрса. Где-то бир 2 жума. Бар да. 2 Ырастап жума, алайлы. 2 жума ал жак, бул жагын ырастап көчүп келебиз, буюрса. Көчүп келгенден кийин буюрса ремонт, өтө көп сонун пландары бар экен. Ремонт кылгандан кийин дагы чыгарабыз, буюрса. Жүрүңүздөр, огородун деле көргөзүп өтөлү, а, огородун. Жагып тура бер. Сарайын көргөзүп өтөлү. Бул жак кладовка экен, э, мына жакта. Бул сарай. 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 Бул Жанагындай сарай дагы эч жылдырбаптыр, бул толо. темир тезекти жана Баардык нерсеси бар экен. Ооба. Толгон. Бар. Токой. Инструмент ошончо тең. Баардыгы бар экен, иштебейсиң, немени кыйналбайт экенсиң. Только уборка кылып, сонун кылып койсок, анан көрүнүп калат экен. Бул жак сарайы. Сарай. Көрүп аттыңыздар, мына бул жак сарай, бир сарай, эки сарай, үч сарай экен ушул жакта. А могул жакта болсо жанагы огород, а, эжем? Огород экен. Бул жакта. Бул огородду ырааза жакшы кылат экен да бул негизи, кара. Грядка кылып, ушинтип Порядка бөлүп бөлүп коюптур да. Караңыз, бул жака жанагындай помидор, бадырың Эгет экен, э. Ооба. Жери болсо жумшак экен. Ооба. Өтө сонун экен. Бул жак огородуңуз жанагы. Огород ооногу жерге чейин дейт, а. Ошо. Макул экен, айта кетиңиз сиз дагы. Ошо мына огород эмеси полный 17 сотук кылып тактап берди. Жердин участогу 17 сотук. Баары жакшы, жакты. Банясы бар экен. Буюрса, пландар кандай эми, пландар? Пландар буларды Пландар буюрса баардыгын жайына келтиребиз да. Сонун пландар бар. Тособуз, коргондойбуз. Ремонт кылабыз буюрса. Ушул жака көчүп келип жашайбыз. Үй жактыбы негизи? Үй Өзүңүзгө? жакты. Жактырып алып атасыз. Жакты, келип жактырып, бүт нерсеси жайында экен, документи. Жүрүңүздөр анда эмесе, үй ээлерине аманатыбызды тапшыралы. Мынау болсо үйдүн ключу. Сарайдын ключу жана мынау гараждын ключу. Кармаңыз. Рахмат. Мынау болсо үйдүн, жердин документтери. Мына. Рахмат. Ажылтуу үйлөрдөн болсун. Рахмат. Кут болсун үйүңүз. Рахмат. Үй канчага түштү, шеф? Үй 520 миңге. 520 миңге. 550 550 миңге. 550 миң деп ютубтан көрдүк. Келип бир аз түшүрүп, 520 миңге. 520 миңге алып бердиң, э? Полный 520 000 рубльге алдык үйдү. Насип кылсын. Всё. Рахмат, балам. Сен ушунчалык бизге жардам бергениңе рахмат айтам. Ушинтип жердештерге пайдаң тие берсин. Жолуң дайыма шыдыр болсун. Рахмат, сенден ушуну суранам. Рахмат, эжекем, рахмат. Бизди көрүп аткан мекендештерибизге эки ооз сөз сүйлөп кетесизби? Ооба. Урматтуу мекендештер, силер дагы ушинтип келип, ушу Россия өлкөсүнө сонун жерлери бар экен. Силер дагы бизге окшоп насип этип, ушундай жерлерди алгыла. Силерге кааларым ушу. Бизге жакты бул жер, аябай жакшы экен. Эс алганга дагы шарттары жакшы экен, немелери жакшы экен, баардык нерселери. Эс алып кетсеңер болот, алсаңар болот бул жерден тамды, өзүңөр өткөрө алат экенсиңер. Биринчи башында мен ишенбедим эле. Өз көзүм менен көрүп, ишенип, кыргыздар деле келип ушул жерге жашаса болот экен да. Мына, демек, Нурсултанга ишенсе болот бекен, эжем? Нурсултан, сага ишенсе болот экен. Рахмат, балам. Балам эле катарда экенсиң. Бактылуу бол, алган жарың менен түлүктүү бол, балдарыңдын, кыздарыңдын ырахатын көрүп жүрө бер. Сага кааларым ушу. Рахмат, эжекем, айтканыңыз келсин. Акыл ака, сизде? Ошо Нурбек Нурсултан. Нурсултанга ишенип эме алсаңыздар болот. Мына келдик, кечээ эле көргөнбүз болбосо. Бир күнүн ичинде келдик. Мына документтери, сосединен да сурадык. Жакшы баары. Бүт баардыгын бүтүрүп берди. Баарын бүтүрүп берди. Бир эч канча убакыт кеткен жок. Өзүңүз Кыргызстан жаранысыз? Ооба, өзүм Кыргызстан жаранмын. Демек, Кыргызстан жарандары алса болот бекен? Алса болот экен. Алса болот экен. Мен Кыргызстанда жаранмын. Кыргызстан жарандарыга, туугандар, көпчүлүгүңүздөр сурап жатасыздар, Кыргызстан, Өзбекстан, Тажикстан жарандары үй алса болобу деп. Кыргызстан, Өзбекстан, Тажикстан жарандары үй алса болот, туугандар. Болгону реестрга түшүп калбашыңыз керек. Реестрдан текшересиз, полный, как положено, өзүңүздүн атыңызга өткөзүп беребиз. Документ маселеси боюнча, туугандар, бүт баардыгын өзүбүз мойнубузга алабыз, өзүбүз бүтүрүп беребиз. Дагы бир жолу үйүңүз кут болгон болсун. Силерге да чоң рахмат. Алла таала насип кылган болсун. А кандай максатта келген болсоңуз, ошол максатыңызга Алла таалам жеткирген болсун. Мына, туугандар, ушундай вариант. Күн сайын биздин YouTube каналдарга сатыла турган үйлөр чыгып турат, ошол жактан көрсөңүздөр болот. Буюрса, дагы деле көп үйлөрдү чагылтыра беребиз. Россия жергесинде арзан үйлөр биздин каналда. Кийинки видеолордо көрүшкөнчө аман туруңуздар. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатух.